Бир шаарда сакчылардын начальниги болгон экен, начальник охраны деп коелу. Эми ада күч бар, бийлик бар, баардыгы бар. Бир ушу балык кармаган кишини, балыкчы, чоң бир балык кармап алган экен, ошону алып коеюн деп. Анан айтыптыр: «Эй, бул менин акым, мен бала чакамды багып атам ушу тиричилик менен, тип эле коюңуз», — десе, болбой эле алып салыптыр. Алып алыптыр. Алып алганда жүрөгү кейип, эми урушайын десе, күчү жетпейт, айтса, укпайт. Эмне кылат эми? Зулумдук чеккен бойдон калган. Тиги барган үйүнө, эртеси күнү баягы начальниктин колу, мына жери шиший баштаган, манжасы. 2 күндөн кийин ушул ийриң басып, эмне болду деп, ийриң басып, такыр болбой врачка барса, айткан: «Бул коркунучтуу ийриң экен, азыр кесип салбасак, тиги алаканга өтүп кетсе, жүрөккө барып таасир тийип калышы мүмкүн». «Мейли, мейли, мейли», — деп манжасын кестирет. Бир жумадан кийин акырын таркайт, алакандын баардыгы башка манжаларга өтөт. «Охо, бул уже чыккан жака чейин чыгып кетиши мүмкүн, кой, кеспесек болбойт», — деп алакан полный кесилет. Андан кийин дагы тут кичине өтпөй туруп, колуна өтө баштайт, бул жерден кестирет. Кийин барып туруп, акыркысы мына жерден кестирет, толук колу менен, оң колу менен тартып алган экен балыкты. Анан ошо тиги врач дагы бир кудай берген киши окшойт, айтат: «Э, сен мындай болбошуң керек эле, че-то ошо бир өзүң ойлонуп көрчү, бир туура эмес бир иш кылгансыңбы?» — десе, бул ойлонуп ойлонуп унутуп деле калган экен. Ага окшогондо көп кылса керек да, көп зулумдук кылса керек да, унутуп да калган экен да кимге эмне кылганын. Анан «А» деп эстептир да, баягы балыкчы бар го, балык туткан, ошондой деп. Анан эсине келип, ошону издеп чыгыптыр. Бул эми кайсы балыкчы, каяктан табат? Кыскасы, барып таап, анан барып, анан кийин айтыптыр: «Ушундай, ушундай», — деп. Бир колу кесик, бир колу кесик, бир колу кесик жүрсө, «Э, эмне болду сизге?» — десе, «Ушундай, ушундай, ушундай». Анан кечирим сураган экен. Колун көрүп айтыптыр: «Мен сиздин колуңузду көрүп кечирдим», — дептир. Эгерде колуңуз бүтүн болгондо, кечирбейт элем», — дептир. «Ушунча менин жүрөгүм ооруду, мейли, колуңуз бүтүн экен, ошон үчүн кечирдим», — дептир. Анан баягы начальник охраны айтат экен агачы: «Э, сен, мен ушу балыкты алып атканда, ушу тилиңди кыймылдатып аткан болчуң, бир нерсе, бир нерсе деп өзүң ичиңде бир сүйлөп аткан элең, ошондо эмне деп сүйлөдүң, айтчы», — дептир да. Мындай деп айткан экен, «Мындай деп айтканмын», — дептир ал деле: «Э, Алла, бул мага күчүң көрсөттү, сен дагы күчүңдү көрсөтүп койчу ушуга», — деп эле айткан экен. «Бул мага күчүң көрсөттү, сен дагы буга күчүң көрсөтүп койчу», — деп ушунча эле айткан экен. Анан өзү бул окуя башталганда, ушу колу жок киши көчөдө чыгат экен дагы, шаардын көчөсүндө кыйкырат экен: «Ким зулумдук кылса, мени көрсүн, ким зулумдук кылса, мени карасын», — деп эле кыйкыра берет экен да. Анан бирөө сураган да буга: «Э, эмне болду, эмне эле кыйкырасың?» — дегенде, ушул окуяны айтып берген. Демек, урматтуу агайын, мусулман бир туугандар, эмне үчүн айтып атабыз? Зулумдук кылбайлы, мейли адам болсун, мейли айбан болсун. Пайгамбарыбыз айбандарга зулумдук кылган эмес. Биз бүгүн айбан тиякта турсун, адамдарга, адамдар тиякта турсун, мусулмандарга, мусулмандар тиякта турсун, жакындарыбызга, жакындардан дагы эң жакын аял затына, аялыбызга. Э, бул деген болбойт, туугандар. Муну ушул жерде отургандар, жумага келип аткандар, биз ар бир чөйрөгө барып айтпасак, ким айтат? Биз мечиттен эмне тарбияны алабыз, эмне сөздү угабыз, элибизге эмне жеткиришибиз керек? Мечитке келип, намаз окуп, жүрөгүбүздү нурлагандан кийин, ушу адамдык касиетти алайлы, айбандык жырткычтыктар бизде кетсин дагы, жакшылыктарга ээ болойлу деп келип атабыз да.